Саламатсыздарбы, достор! Менин атым Каныкей. Сиздер идиш аякты жакшы жууй турган жана ден соолукка зыян келтирбей турган каражат менен колдонгуңуздар келеби? Анда мен сиздерге Фаберлик компаниясынын идиш жууй турган каражаты жөнүндө айтып бермекчимин. Бул средство менен мен көптөн бери колдонуп келем. Эң жаккан жери бунун составы натуралдуу компоненттерден турат: энзимы, пищевые добавки, чөп өсүмдүктөрдөн жасалат бул продукция. Анткени ошондуктан биздин организмге эч кандай вред келтирбейт. Биз бул средство менен жаш балдардын идиш аяктарын да жуусак болот. Мисалы үчүн, бутылки, соски, оюнчуктарын да жуусак болот. Мөмө жемиштердин сыртындагы ылайдан, чаңдан жуусак болот. Бул эч кандай биздин организмибизге зыян келтирбейт. Идишти дагы жакшы жууйт, бүт майларын кетирет, идишибиз жалтырап сонун болуп калат. Дагы айтып кетчү нерсем, упаковкасы чоң, 500 миллилитр. Суу менен аралаштырып дагы койсок болот, экономичный, көпкө чейин жетет. Мунун коду 11193. Азыркы учурда 155 сом турат акция боюнча. Баасы дагы ыңгайлуу, качество дагы абдан сонун. Экинчи айтып кетчү нерсем, бул суюк самын. Баарыбыз эле балык тазалайбыз, чеснок, пияз арчыгандан кийин колубуз ошолордон жыты келип калат да колубузга. Ошондо могу самын менен колдонсоңуздар, эч кандай ошол жыты бат эле кетип калат, плюс колубузду кургатпайт, абдан сонун. Мунун алты түрү бар, ар кандай жыттары менен. Мага дагы аябай жакты, сонун самын экен. Бунун коду 11204. Азыркы учурда 135 сом турат акция менен. Эгер сиздерге ушул товарлар жаккан болсо, мага кайрылсаңыздар болот. Менин номеримди баарыңар билсеңер керек. Ушул видеону көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Менин каналыма подписка кылып, лайк басып коюшуңуздарды унутпаңыздар. Сиздерге чоң рахмат, саламатта калыңыз.